Андрей Никитенко жана анын атаандашы Кадыр Келсинбеков 100 килограммдан жогорку салмактык чейин бердик, абсолюттук салмактык бердик. Башкы калыс 2 спортчу азыр бирдей деңгээлде кармашты килем үстүндө ишке ашырышат. Андан соң белден алуу жыйынтыкталган соң мына ушул расмий түрдө убакыттар кетти. Никитенко жалпы физикалык абалы абдан мыкты, анын даярдыгы абдан күчтүү. Чындыгын айтканда Никитенко тууралуу айта турган болсом, анда буга чейин эми тандабалы келтирүү ушул мелдештердин алкагында ал атаандашы жоктугуна байланыштуу автоматтык түрдө кийинки бөлүккө чыккан эле. Анда эмесе Баракелде Келсинбековдун 2 упайлык ыкмага жыккандыгын көрүүдөбүз. Абдан жакшы, бул абдан мыкты көрсөткүч. Жамбаш ыкмасына чабуунун аракетин көрүп, жана натыйжада ийгилик жаратып олтургандыгын көрүүдөбүз. Азырынча 2 упай кыргызстандык балбандын эсебине жазылды, бирок муну менен гана ал чектелип калбастан колду кое бербеши керек болот. Анткени абдан маанилүү беттеш экендигин ал буга чейин дагы сезип, жон териси менен билип тургандын көрүүдөбүз. Азырынча тең салмактуулук уланууда бири-бирине каршы ыңгайлуу шарттуу 2 балбан издеши керек болот. Азыр балбан атаандашын каптал жагына чыгып, ушул жамбаш жарым жеңиш тактап айтканда ээ болду. Мындан тышкары балбан көтөрүп чаап, атаандашы жамбаш менен түшкөндө упай берилет. Эгер көтөрүп чапкан учурда Баракелде бул жактан Келсинбеков кезектеги 2 упай. Эгер көтөрүп чапкан учурда атаандашы мына ушул жамбаш менен түшүп, анан 2 далысы жерге тийип кала турган болсо, анда таза жеңиш ыйгарылат эле. Бирок бул жолу ал эми кошумча дагы 2 упайды өз эсебине жазып, азыр жалпы жонунан 4кө айланышы керек болот. Азыр расмий жыйынтык упай берилеби же берилбеби? Карашат жалпы калыстар бул жактан борбордук бөлүктөгү башкы калыс 2 упайды ыйгарат. Ооба. 4-0. Украиналык Андрей Никитенко бул жасалган ыкманын натыйжасында азыр бир эскертүү алды. Жана азырынча Кадыр Келсинбеков ийгиликтүү түрдө келе жаткан балы чабышы керек. Капталга жыкты жана эч кандай упай бул жактан берилбейт. Анткени бутуна кирип жамбашка толук деңгээлде капталга жыгышы керек болчу. Натыйжада ал эми мындай ыкмасы үчүн эч кандай упайга ээ болгон жок. Менин оюмча азыр дагы бир ирет жок дегенде толук түрдө жамбаш эмес, же болбосо таза ыкмак эмес, жок дегенде эми капталга жыгып 2 упайдын ээси боло ала турган болсо 6-0 эсебинде ал жеңишти өз эсебине камсыздап коет эле. Бирок азырынча ийгиликтүү түрдө Кадыр Келсинбеков алдыда келе жатат. Биринчилерден болуп Келсинбеков атаандашынын курунан кармашы керек болот жобо боюнча, эреже боюнча. Эми азыр башкы калыстын ышкырыгы жаңырып, андан соң алыш буйрутмасы берилген соң, мына ушул курдун каалаган жагынан кармап, анын дээрлик жүрүшүн көзөмөлгө алууга толук негиздер түзүлмөкчү. Азырынча активдүүлүк дале болсо Кадырда. Баракелде капталга жыккан, азыр 2 упай башкы калыс тарабынан берилиш керек эле. Жок, бирок бир упай бул жактан тизеси дагы тийип калгандыгына, буту тийип килем үстүнө тийгендигине байланыштуу. Бир упайды азыр Кадыр Келсинбеков эсебине жазды. Азырынча 5-0.
Эми 1 упайга гана жыгып тизесине. Ооба, 1 упай бул жактан берди. Жана жок, башкы калыстын буйрутмасы боюнча эч кандай упай берген жок. Андыктан борбордук бөлүктөн кайрадан балбандар кыл чайнаштан данагы улантышы керек болот. Эсиңиздерге салсак, бул 100 килограммдан жогорку салмактык чембердик. Эсеп 5-0. Кадыр Келсинбеков буга чейинки мына ушул баштапкы мелдештерден баштап атаандаштарын ийгиликтүү түрдө жеңип келе жатат. Азырынча ал башкы көрөйлүгүбүздү абдан мыкты деңгээлде бара жатканын көрүнөбүз. Жана баракелде капталга жыгып 2 упай жана жеңиш Кадыр Келсинбековдун эсебине жазылыш керек болот. Баракелде. Жана бул бөлүктө мына ушул күчтүү делген украиналык балбан Андрей Никитенконун үстүнө жеңишке жетип, андан ары мына ушундай бүйүр кызыткан жалпы көрөрмандардын колдоосу, коштоосу менен ал улантмакчы. Куттуктайбыз. Бизден мекендеш жеңүүчү аталды.